Достор, кандайсыздар? Бул сайт бизге 200 доллар бонус берет. Анан биз 200 доллар менен күнүнө 0,30 центтен иштесек болот. Бирок минимальный акча чыгаруу көбүрөөк, ошон үчүн биз азыр VIP 1ди алабыз. Ал үчүн бул жерден TRC20нын адресин копировать этип алып, ушул адреске 9 доллар акча которобуз. Себеби VIP 1дин ценасы, VIP 1 алыш үчүн биз еще 9 доллар салышыбыз керек. Биз салып алгандан кийин мына бул жердеги VIP бизге ачылат. Биз ушул жерге кирип, задание аткарышыбыз керек. 9 доллар салып, 2,5 доллар күнүнө иштесек болот экен. Эми withdraw деген жерге кирип, акчаны чыгарууга коебуз. Балансыбызда 320 доллар турат. Азыр USDT TRC20нын адресин Trust Walletте копировать этип алдык. Мына, достор, бул жерге 2,5 доллар деп жаздык. Бул жерге USDT TRC20нын адресин Trust Walletтен алып келип койдук. Бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мынакей, акчаны чыгарууга койдук. Мына, достор, 18тен 16 мүнөт өткөндө 2,5 доллар чыгарууга койдук. Биздин Trust Wallet кошелегибизге дагы келип түштү. Ал үчүн биз обновить этишибиз керек. Мынакей, биздин балансыбыз 323 доллар болду дагы, 2,5 доллар, 222 сом 18тен 16 мүнөт өткөндө келип түштү кошелегибизге. Ушул сайттан чыкты, достор. Эми сиздерге VIP тарифтери боюнча тааныштырып кетсек, биз VIP 1 тарифин 200 доллардын үстүнө 9 доллар салып, VIP 1 тарифин алып, 2,5 доллар күнүнө иштейбиз. Эми VIP 2 тарифи кимге кызык болсо, бул тариф 249, ошондо 49 доллар салып, күнүнө 10 доллар 60 цент иштесеңиздер болот экен. VIP 3 тарифи 309, ошондо 109 доллар салып, күнүнө 24 доллар 50 цент иштесеңиздер болот экен. VIP 3 тарифи 509, мындан дагы 200 доллар кемитип, калганын салып, күнүнө 71 доллар 80 цент иштесеңиздер болот экен. VIP 5 тарифи 809 доллар, мындан дагы 200 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 152 доллар иштесеңиздер болот. Калган VIPтер менен дагы ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. VIP 11ге чейин бар экен, достор. Анан албетте, команда түзүп иштесеңиздер дагы жакшы пайда калат, себеби үч уровень менен төлөп берет. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар болот. Жалпысынан 18% түшөт: биринчи линиядан 11, экинчи линиядан 5, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат, достор. Ушундай сайт. Риск бар, достор, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм, риск бар экенин унутпаңыздар. Анан каналга катталып, ой пикириңиздер болсо жазып, лайк басып коюшуңуздарды суранам. Тынч болуңуздар.